ата эненин айтқанын құлақ салып тыңшаса иш тапшырса жаса деп шылто издеп турбаса ошол бала саламатсыңар саламатсыңарбы балдар Дайма ата эненин сөзүн угуп аракет кылып талыкпай билим алгыла бүгүнкү сабакта мен силерге көптөгөн ийгиликтерди каалаймын сабагыбыз жакшы маанайда көңілді өтсін. анда месе, алипе сабағына даяр болсоңор сабагыбызды баштайлы балдар мен сілерге бир табышмак айтайын Жандырмағын таап өтші? ичи ичинде ичегиси тышында Бұл эмне олды экен Ова, балдар бұл комуз комуз Бұл кыргыз элинин улуттук аспабы Қомызды барқытап жана сыйлай білелі. Қомызды эмне кылат туура қомызды чертет келгиле анда қомыздың үнүн угуп көрөбүз балдар біз азыр емне ұқтық. туура биз күү уктук Қана күү деп эки жолу айткылачы күү күү эмнени байқадыңар? ооба күү деп айтқанда үй тыбышы созулуп айтылды анда бүгүнкү биздин өтө турган темабыз созулма ү тыбышы жана тамғасы. Бүгін сабакта созулма үй тыбышы жана тамгасы жөнүндө билесиңер созулма үү тыбышы катышкан сөздөрдү туура атоого окууга талдоого үйрөнөсүңөр келгиле созулма үй тыбышын тура ұғып, үш жолу қайталап айталы ү ү ү, ү. жакшы демек тыбышты биз оозубуз менен айтып ұлыс менен уктук ал эми тамғаны көрөбүз жазабыз окуйбуз Бұл созулма үй тамгасынын басма түрі. ал эми бул жазма түрі. балдар созулма үй тыбышын тамга менен белгиледик кайталайбыз тыбыш тамга менен белгиленет тыбыш тамга менен белгиленет келгиле созулма ү тыбышын дағы үч жолу айтып көрөлү ү ү ү эмнени байқадыңар? ооба Созылма ү тыбышын айтып жатқанда, өпкөдөн шығып келе жатқан аба эч тоскоолдукка учурабай созулуп ичке айтылды демек ү тыбышы ичке созулма үнді. эми сүйлөм түзүп көрөлү сүйлөм төрт сөздөн түзүлдү карагыла Екінші сөз гүлдүү қалған қалған толықтап, толықтап сүйлөм түзөлү туура эжемдин гүлдүү көнігі бар Қайталайбыз, эжемдин гүлдүү көнігі бар гүлдүү деген сөзді қайсы тыбыштарды ұқтыңар. Қана, сөздөгү тыбыштарды атагылачы туура г ү л д үү тыбыштары бар экен анда бул сөздө беш тыбыш алты тамга бул сүйлөм да төрт сөздөн түзүлдү кана сүрөткө карап сүйлөм түзүп көрөлү туура асан Қамбарқан күйісін чертти Қайталайыз. асан қамбарқан күйісін чертти демек балдар сүйлім сөзден түзілді. Барғыз чогуу екі жолу қайталайды. Сүйлім сөзден түзілді. Сүйлем сөзден түзілді. жакшы kezekti okuğa bereli. Azır bir neçe muğundardı okuylu. Kana, Başladık. Kü, gü, dü, tü, lü, rü. Jakşı. Emi sözlerde okup kürülü. İş, түэптүү гүлдүү үлгүлүү белгилүү көңүлдү Жақшы, туура окудуңар деп ишенем эми балдар мен силерге күүнүн башы камбаркан деген тексті окуп берейин силер кунт коюп угуп отургула күүнүн башы қамбарқан. Қомыс ийримин үсөн ағай жетектейді. Ағай, эң биринчи күйіні ким ойлоп тапкан деп балдар сұрап қалышты. Өткен заманда камбаркан аттуу мергенчи шаптыр, ал бир күнү аң уулап жүрүп жагымдуу үн угат жакындап келип карайт бутакта илинген ичегиден үн чыгып жатканын көрөт камбаркан ичегини үйүнө алып барып тазалайт аны жыгачка байлап чертет андан сонун үн чыгат ошентип биринчи күүнү камбаркан ойлоп тапкан деп жооп берди үсөн агай эми балдар чогуу окуйлу күүнүн башы камбаркан комуз ийримин үсөн агай жетектейт агай эң биринчи Күні ким ойлоп тапкан деп балдар сурап калышты өткөн заманда камбаркан аттуу мергенчи жашаптыр ал бир күнү улап жүрүп жагымдуу үн угат жакындап келип карайт бутакта илинген ичегиден үн чыгып жатканын көрөт камбаркан ичегини үйіні алып барып тазалайт аны жыгачка байлап чертет андан сонун үн чыгат ошентип биринчи күүнү камбаркан ойлоп тапкан деп жооп берди үсөн агай жакшы силер да мени менен кошо туура окудуңар деп ойлойм балдар комуз ийримин ким жетектейт экен ооба үсөн агай жетектейт балдар агайдан эмне деп сұрашты? Тора ең биринчи күйіні ким ойлоп тапқан деп сұрашты? Мергеншінің аты кім еді туура қамбарқан ал үйіне эмнени алып барат ооба ичегини алып барат азаматсыңар балдар азыр балдар сүрөттөгү нерселердин аттарын дептериңерге жазып алганды унутпагыла Қалем сапты оңголго кармайбыз жазып жатканда жумушчу сапты колдонобуз анда жазып баштадык Бу элү. Бу гүлдү. балдар сөздөрдү жазып жатып эмнени айта аласыңар Оба, созулма тыбыштар кулагыбызга бір эле тыбыш болып угулат эки тамга менен белгиленип жазылат балдар бұл жерде бир нече сүрөттөр жана муундар берілген. силер ойлонуп көргүлөчү Бұл сөздөр қайсы мұңындан башталат сөздүн биринчи муундарына карата сөздөрдү ордуна коелу туура тоту куш музо өрдөк чабалекей кулун азаматсыңар балдар силер Сөздердің бірінші муунун туура таптыңар деп ишенем балдар бүгін сабақта қандай жаңы сөздерді білдіңер? келгиле сөздердің дуалына көңіл буралы Бұл Бу, әлі. Э Әлемі бұл бул бала күү чертіп жатат гүлдү азаматсыңар Бұл сөздерді кейінгерде қолдонып жүргілі. балдар эми сабагыбызды тұқтап, эсибизге сақтайлы. Бүгін силер созылма үй тыбышы жана тамғасыменен менен таңыштыңар. Созылма созулма тұбышы созылу созулуп бір бир екі тамға тамга сөздің сөздүн ортосунда аягында кездешерин билдиңер созулма ү тыбышы қатысқан сөздөрдү туура атап муунга бөлүп сүйлем түздүңөр муун сөз сүйлем текстти окудуңар жаңы сөздөр менен тааныштыңар ой жүгіртуге карата тапшырманы аткардыңар балдар мен сілерге ішенемін айтылган нәрселерді угуп жетише алдыңар деп Бұл алған білімдерді унутуп қалбайлы, қайталап тұралы. анткени алдыда біз окуй тұрған қызықты ырлар жомықтор, таушмақтар бар балдар білімбей убактыбыз да бүтті. аяғына чықты. чыкты бөліп бөліп отурганыңарга чоң рахмат эмки сабақта көрүшкөнчө саламатта болғыла.